Үйдүн ээси Москвада дейсизби? Ооба, Москвада жашайт. Канча төлөйсүздөр бияка? 4000 төлөйбүз. 4000. Эй, кызым, мына тамчыларды карагын, ушундай өтөт экен. Ушундай жерде жашап атабыз. Эл агым эле келет. Баардык жолубуз бир жерде болуп өлө турган болдук. Ушундай да, ушундай. Алдын бир 10 000 кылып алайлы, анан кийин залга кирип ойготоюн. Уктап атат окшойт да. Кылайын. Балдарга чай бербесем, мектептен келет дагы, мага жызылдашып келишет. Аларга тапканымды коем, берем. Балаңыз канча жылдан бери ооруп атат дейсиз? Балам 2016дан бери Бишкекте караймын. 2016-жылы алып келгенмин. 16, 17, 18, 3 жылдан бери Бишкекте каратамын. Кызыл Кыядан эки жолу өлөт деп чыгарышып койду, колума бердилер. Мына ошо 2016-жылдан бери Бишкекте караймын. Батирден батирге көчөбүз, батирден батирге өтөбүз. Больницама больница жүгүрөм. Үч неберени опекунга алганмын. Үч неберени. Ажырашып кеткенде? Ооба, бирөөсүнүн атасы оорукчан. Ажырашып кеткен. Ушинтип өзүм караймын. Илажым жок. Экөөсү экинчи класста окуйт. Бирөөсү алтынчы класста окуйт. Өзүмдүн балдарымдай кылып караймын ушуларды. Кел. Мына ооруган балам Асаным тынчтыкты каалайт. Ошого бир баласы менен бул комнатта жашайт. Мен ал комнатта жашаймын. Эки неберем менен. Төшөктөрүбүз ам жыйыла элек, кызым, эми айыпка буйрубайсың, эртең менен чыгып кеткенмин. Ашыкча сүйлөбөйм ооруган балага, ашыкча сүйлөсөм, 10-15 батар ооруп калат, кызым. Ыйласам, ыйлаганымды көрүп ам ооруп калат. Ошонун үчүн жүдө. Ошондо эмне керек дейсиз буга? Мына акыркы жаткызганым, мына 10-январда жаткызып, 23-январда чыгардым, кызым. Бирок буну пересадка печень деп атат. Пересадка печеньди очередке койдурдум мен. Койдурганым менен ошондой деле төрт адамдын расходуну мен көтөрүп, пересадкага барып келишим керек экен. Ошондо деле 6000, 7000 деген доллар керек экен. Очередке туруш үчүн эле? Жок, очередке туруш эмес. Эгер өкмөт буларды башка расходун көтөрсө, мен эми очередке койдум да. Медицинага очередке койгонмун. Башка расходун көтөргөндө деле мага 7000, 7000 деген доллар керек экен. 7000 доллар түгүл, менде азыр жети тыйын жок. Себеби утуру дары менен турат бул балачы. Мына выписканын аркасында полностью жазып койгон. Ар бир жаткызганымда 40 000, 45 000, 35 000 деген сумма менен жаткызып чыгарамын. Уже 3 жылдан бери жаткызып чыгара берип, чыгара берип, кындырым куруп калды, кызым. Анан диетага тамак кылыш кыйын. Утуру диета боюнча тамак берип карап турамын. Ошого ошол кичине жардам керек болуп атат. Анан калмышына мына балдарын кошуп багамын. Опекун кылып өзүмө өткөзүп алдым балдарды. Бирөөсү мектепке кеткен, 1де кеткен. Ошо 6, 6:30дарда келет. Муну экөөсү сабакка барып келди. Ушу эми силерден кайрылганым ушу кичине ушу баланын неме операциясына жардам болор бекен деген ойдо кайрылып жатканым. Кайрылбайын десем, өзүм да жүгүрө берип, жүгүрө берип, сатпаган буюмумдун өзү калбады. Ушул баланы алып калайын, өлбөй калсын, жаш эде деп, ушу эчтекемди койбой саттым. Сатпаган нерсемдин өзү калбады азыр. Эки балаңыз укпай калган дедиңизби? Эки балам, чоң балам ангинадан укпай калды. 5 жашында курук ангинадан операция болду, ушунан сүйлөй албай укпай калды. Экинчи балам бул цирроз болуп калды. Үчүнчү, 81-жылкы Автандил деген балам курук менингиттен 6 жашында укпай калды. А да больницада детскийден болуп чыкты, укпай, сүйлөй албай. Бишкекке алып келип, учетко койдурганмын коскокторго. Ал коскоктордон бул эки карга үй тийиш керек, мага тийбейт, себеби менде постоянный учетум жок. Эгер Бишкекте 3 жыл жашады деген постоянный учет болсо, эки карга үй беришет экен. А мен постоянный үйүм болбогондон кийин постоянный учет болбойт экен, временный жашайт. Мына, 2005-жылдан бери эки укпаган бала Бишкекте жашайт, временный учет менен жашашат. А мен эми 3 жылдан бери, мына цирроз, печеньди алып келип, 3 жылдан бери Бишкектемин. Ушу батирден батирге өтө үч неберең бар экен деп, кээ бир жерлери албай коет, көпчүлүк экенсиңер деп. Ушинтип батирлешип жашап, балдарды карап келатамын. Келиндериңиз? Келиндерим аялы ооругандан кийин эле таштап кетип калган. Таштап кетип, Москвага кетти. Москвадан нары эрге тийип, жок болду. Балдарын таштап атты. Мына, балдарын карап келатам мен багып. Ушу балдарым да өзүм балдарымдай кылып багамын. Өзүмө үйрөнүшүп калды. Бирөөсүн 4 айлыгынан карадым, бирөөсүн 6 айлыгынан карадым, бирөөсүн 4 жашарынан карадым, эң чоңун. Ушинтип өзүм беш баланы атасыз бактым эле, а эми үч неберени да ушу өзүмдүн балдарымдай кылып чоңойтуп багып келатамын. Канчанчы класста окуйсуң? Эки. Экинчи. Азамат. Кирлерди өзүңүз жуасызбы? Эмне кылайын, чоңоюп калган балдар экен. 2 саат эшикте ойносо, чаңга буланышып келет. Кир машинам жок, ушу эптеп белим ооруйт, бутум ооруйт. Ушуга да чыдап, кайыл болуп, балдардын кирлерин жууп, ушинтип жаямын, курутамын, кийдиремин буларга. Бияктан суу тамат го, э? Суу тамат, ооба. Кар жааса, ушу эшикте кандай кар жааса, үйдөн да ушундай тамчы өтөт экен. Бирок сырысть го. Сырыс, ооба, аябай сырыс. Кымбат үйгө көчүп чыга албайбыз. Жерге кой. Арзан үй деп ушул үйгө келип. Бул балдар сизге жардам берет экен да? Ооба, жардам берет. Суу алып киришет, суу төгүшөт, көмүр алып чыгышат, колунан келгенче жардам беришет. Ушу балам ушу ооруйт, мына 3 жылдан бери Бишкекте каратамын. Кечеси уктай албайт, күндүз уктайт, кечеси 5, 5:30, 6 деген сааттардан анан уйкуга киришет. Ушинтип мына Азамат бала оорунун айынан мына только Бишкектеги республиканский больницада каратып жатамын. Ушу постоянно ушу республиканский больницада жаткызам, чыгарам. Ошол жерде врачтар, ошолор каратат. Ай сайын? Ай сайын, күнүгө дары ичет. Күнүмдүк дарысыны, выписканын аркасындагы дарыларды жазсаң, алардын үчтөн бирини деле алып бере албаймын мен. Ушу бир эки үч дарысын гана алып берем, анан башкага күчүм жетпейт да, алып бере албайм. Тамагын эптейминби, дарысын эптейминби, жеткизе албаймын алып бере. Ушинтип кыш болуп калды, суук болуп, печкага от жагам, буларды жылуураак кылып кармабасам болбойт. Карамын, жагамын, балдарды караймын. Тирикчилиги курсун. Ушу оорунун айынан ушинтип Бишкекке келип, мына 3 жылдан бери кете албай жүрүп калдым. От жакпасам, үй суук, аябай сырыс. Кичине арзан экен эми, 4000 экен деп келсем, аябай сырыска келип алып кыйналдык. Кыш болуп калды. дейт. Атаңарды көрүп турасыңарбы? Апаңардычы? Жок. Апаңарды көрбөйсүңөрбү? Тааныйсыңар да бирок, э? Апаңар менен атаңар чогуу жашаганды каалайсыңарбы? Ооба. Аябай каалайт. Ким каалабасын, а? Ооба, бирок жол жок. Жол жок да. Аябай каалашат. Сен Чоңуну көрүп сүйлөткөнүңдө. Сен келечекте ким болгуң келет? Полиция. А? Полиция. Полиция болгуң келеби? Эмнеге? Жакшы. Жакшы иш кылабы? Ошону эптеп айта алмай жатпаймынбы. Белиңиз ооруйбу, бутуңуз ооруйбу? Ушу балдардын айынан а деп нерв иштетип жүгүрүп жүрүп, бел меники эмес. Белим ооруйт, эки бутум ооруйт, нерв кеткен, башым ооруйт. Ушу оорусам дагы чыдап, ушу жаш, ушу балам жакшы болуп калсын, ушул үч баланын келечеги болсун, окусун, кыйналбай бир адам болсун деп өзүмдү каратканга убакыт жок, өзүмдү каратканга акча ашпайт. Пенсиям пенсияга тийбейт, колума тийбейт. Пенсияны аламын, квартирага берем, калганы 1600 пул калат. 1600гө неме, бир кавун алам, пияз, картошка, бүт ушуну менен түгөйт. Ушу оорусам деле, ушу балдарым жакшы болсун, ушу балдардын жамандыгын көрсөтпөсүн. Мынтип өзүмдүн Кыргызстаным болсо деле, үйүң жайың болбогондон кийин бегана жер, бегана элдей болуп калат экенсиң. Ушу кыйналганыма чыдап, ушу балам эле жакшы болсо болду деп, ушу балдарды карап жүрөмүн. Эми Кудайым тынчтык берсин, ден соолук берсин, ылайым, балам жакшы болуп калсын, элдин катарына кошулуп жашап жүрөм. Ушулардын пешенесине ажеп эмес бир үй берип койсо, үйдө ушу балдарды чогултуп гана тынч аман баксам, пенсиямды ушулардын карнына жедирсем, пенсиямды аламын дагы квартплатка төгүп коемун. Ылайым тынччылык берсин, элге берсин, элдин катарында мага да берсин, журтка берсин, журттун катарында мага да берсин, ушу балдардын пешенесин ачсын. Ылайым Асанбайыма мээнетиге шыпа берип, элдин катарында ден соолук берип, жакшы болуп көптүн катарына кошулсун. Ушу мына 3 жылдан бери Бишкекте батирме батир жүрөбүз. Ылайым мээнетим колума тийсин. Жакшы семьяда өскөн, иштеп жүргөн аял эдем. Ушу ооруган баланын айынан Бишкекке келип, Бишкекте берсин. Ушу омин. Кудайым, ылайым тынччылыгын берсин. Амин. Айтканыңыз келсин эже. Рахмат. Иншалла. Берсин. Атам сакайып келсин. Амин. Амин. Атам оорубай жүрсүн. Амин. Мага ата болсун. Азамат. Оорубай жүрсүн. Силер дагы оорубагыла. Чоң энеңердин Ылайым тынччылык бактысына. берсин, Кудайым. Айтканыңар болсун, атаң оорубасын, силерге ата болуп эле жүрө берсе болду. Көптүн катарында.